Ассалам алейкум, туугандар, салам алейкум, таксист байкелер. «Шаха, сага эмне болду, эмне болду, кийинип алдың?» дегендер. Туугандар, кийимге бир оценка берип койгула. Азыр душтамын. Бул душ даяр эмес, конечно, бул еще не все готово, да, тут делается. Жигиттер, өзүмдүн жумушумдамын. Билесиңер, что таксиде иштеп атам бир айдан бери. Азыр, туугандар, мындай кылабыз: видео акыры кече көргүлө. Азыр таксиге чыгабыз, эконом машина алып койгом, Солярис 2020. Ошон менен жумушка чыгып, бүгүн иштеп көрөбүз, туугандар, силер менен бир чогуу. Кандай болуп атат? Бир айдан бери таксиге чыкпадым. Иш болуп атабы, кандай, эмне каптар, такси кандай, коэффициенттери жанып атабы дегендей. Азыр өзүмдүн жумушумдамын. Билесиңер, жигиттер, что я гостиницада сантехник болуп иштейм, официально, постоянно ушул жерде иштейм. Мындан ким көрбөгөн болсо ал видеоду, мындан алдыңкы видео каналга кирсеңер, ошол видео бар, полный көрүп алсаңыздар болот. Саат азыр эми 5:30 болду. 6да жумушка чыгам, 6дан өзүмдүн жумушумдан 6да чыгып кетем. Чыгып кетип, анан такси машина турат азыр сыртта, Солярис, ошол менен чогуу иштейбиз. Туугандар, лайктан басып, каналга катталып, билесиңер, Шаха Москвада группасы бар. Ошол группаны, WhatsAppта группам бар, только таксисттер. Ушул комментариясында ссылкасын коюп коем, кирип, ошол жерде салам алей кылып, жазып, сүйлөшүп, зерикпей, зерикпей, документтер там, тияк бияк дегендей. Жигиттер, билесиңер, мындан алдын мен Чери Аризо 2024 жаңы арендага айдайт элем, Чери Аризо. Азыр 2-3 күндөн бери Соляристи айдап атам. Өтө проблема болуп атат, туугандар, мен үчүн Солярис. Баягы Чери Аризо айдап, анан Соляриске отуруп калсаң, бир ощущение эшек менен аттай фаркы бар экен да, жигиттер. Вообще бул өзүнчө башка бир тыква айдагандай болуп, башкача болот экенсиң. Ошон үчүн кыйын болот экен, өтө кыйын болот экен. Чери Аризо комфортный машина го, ошого Соляристе кыйын болуп атат. Туугандар, болсом кеттик. Мен азыр мына жерде бир саат жумушум бар, ошолорду бүтүрүп, таксиге чыгабыз. Силерге көрсөтөм машина кандай машина, кандай машинада чыгам, кимдин машинасы, алдымбы, албадымбы, может, жаңылык болор силерге. Таксиде иштеп силерге. Жигиттер, мына машина полный кар болуп кеткен. Мына карагыла. Так, карды тазалайбыз. Да, муздап калыптыр го. Эй, бул муздап калыптыр го. Кантип ачам эми? Да, жигиттер, машина даяр, карагыла. Мына көрүп атасыңар, вообще иштеген эмесмин да, көптөн бери иштебей атам. Линияга чыгайынчы. Эмне болуп атат Москвада өзү? Линияга чыгайынчы. Заказ берет экен эми. А машина Солярис 2020, пробег 142 000. Чек неге жанып атат, точно билбейм, ошону каратып коюш керек. Вот это мультируль. Вот видите, машинанын обзорун билбейм, силерге просто көрсөтүп коюп атам. Машина такой средний состояние. Биринчи заказды берип атат, туугандар. Ала беребиз эми, эмне кылабыз? 1.16 менен дейт го. 1.16 менен. Жолдордо эмне болуп атат? Вообще каша болуп атат го, туугандар. Бисмилла деп туруп, жумушту баштайлы, а, жигиттер. Кеттим, иштеш керек. Вообще жолдор страшно го, э. Жигиттер, вообще көчөдө жүрүп болбойт го, э. Короче, эконом баштанды, туугандар. Оплата наличными. Наркомандар, алкаштар уже чыгышты баштайт. Э, мынабу Аризо айдайсың го. 360 камера бар го. Мына полный арка көрүнөт да, арка жүрүп, когда едешь задом да. Арка айдап атканда көрүнөт. А бунда эчтеке, мына боковойлорду карап зеригип кетесиң го, жетим. Машиналар келип атат эми. Ушуларды пропускать этишим керек эми. Үчөөнү алып келдим, жигиттер, заказ завершить кылып берип, мына силерге көрсөтөм деп. Короче, заказ мына азыр көрсөтүп коеюн да силерге. Мына биринчи заказ 550 сом. Мына бир заказ алдым, жигиттер. Билбейм кайсыл жака. Остановкадан дейт го, остановкадан. Кайсыл жерге экен? Вообще бул шаар, бул жерде айдап болбойт го машина. Өтө страшно. Мына жерде кирпич бар экен, туугандар. Бул жака айдай албайбыз. Бул жакта кирпич бар экен. Биз мына жерден басабыз на местоны. Химки дейт го, жеттим. Химки. Химки, Химки. Да, жигиттер, өтө мощно, өтө сочно болду го. 18 минут 620 сом. Неге шаха бул 600 сом несі можно сочно дегендер, жигиттер, мына. Ассаламу алейкум, чиви берет го. 380 сом чиви таштап кетти. Тууган шаха, сен красавчик бала экенсиң. Молодец дейт. Хорошо деп алып койдум акчаны. 1000 сомго келдим да. Азыр, жигиттер, Химки жактамын. Мына аэропорт. Азыр аэропорт Шереметьево айдайм. Что-то вообще жолдор страшно болуп атат, жигиттер. Жолдор жаман, вообще айдап болбойт мындайда. О, машина. Өтө страшно го. Соляристе кыйын болуп атат, туугандар. Короче, туугандар, Шереметьево келдим эле, карагыла. Полный баардык комфорт плюстер отурат го. Эмне болду дебейсиңер, пустой айдадым. Неге? Азыр жумуштан чалып калды, шаха дейт. Там собственник, гостиницада собственниктер бар да. Собственниктер. Ну, ошол собственниктер сдавать этет. Ошол жерде душевой кабинкадан там герметик, там что-то надо делать да. Ошого азыр мага жазып атат, шаха, келбесең болбойт. Ушуну кылыш керек срочно. Азыр гостиницага адамдар келет, снимать этип койгон дейт. Азыр мен Шереметьево келип алдым эле. Ал жакшы акча берет да, короче, калым да. Ал дополнительный калым. Ошого 30 километр 37 минут экен, жигиттер. Мен кеттим, туугандар. Барып ошол жумушумду кылайын азыр. Анан если чё көрөбүз дагы, чыгабыз. Срочно келбесең болбойт деп чалып атат да. Ошого кетип атам, туугандар. Силерге бир жакшы бүгүн сменаны тартып коеюн дедим эле. Болбой калды го. Окшошпой калды. 35 мүнөттө жетет экен ишканага. Ушундай ночной сменаларда дагы чыгып калат да, ночто жумуштар чыгып калат. Калым, короче. Барам, бир саатта, 2 саатта кылып коем, 2-3 миң, 3-4 миң берет. Эми билесиңер, орустарда акча көп го, жигиттер. Ошондой берет. Жакшы да, азыр таксиде кыйналып эртең чейин 2-3 миң, 4-5 миң иштейм деп, ал жерде 2 саатта таап койсо болот. Ошондой таксилер баары турат мына. Мен кеттим. Ишти кылыш керек да, туугандар. Кайсы выгода, кайсы жакта выгода болсо, ошону кыла бериш керек. Акча кайсы жактан көбүрөөк келип атат, ошону кылыш керек. Мына не? Могу жерден бурулуп атат, жеттим. Мыналар жолду тосуп алыптыр, өтө албайсың, карагыла, полный жолду. Уже кече сменага чыкты булар, туугандар, мына. Дороги начали уже чистить. Мына не химика төгүп атабы дейм, карагыла, мына химика. Көрүнүп атабы? Химия. Точно не вода, может, тузбу, не тузбу, бул эмне эле? Карагыла, көрүнүп атабы силерге? Туз окшойт. А туз эмес да, бул суу да, жигиттер, суу. Мына какой-то химия төгүп атат да. Мына полный жолду тосуп алган, жетейин, өтө албайсың. Эй, ушулардын аркасында кетесиң. Үйгө 8 минут калды, жигиттер, 8 минутта үйгө жетем. Туугандар, ушундай смена болуп калды. Болушунча силерге тартып көрсөттүм, кандай болду, эмне болду, канча сом болду. Короче, жаман жазбайсыңар, конечно, болушунча тарттым. Билесиңер, туугандар, дагы бир жолу айтып өтүп кетейин: Шаханын өзүнүн группасы бар, лично менин группам WhatsAppта. Азыр ушул видеодо комментариясында группанын ссылкасын коюп коем. Комментарияда, жигиттер, комментарийге кирсеңиздер, группанын ссылкасы бар, бир басып, группага автоматически кирип кетесиңер. Анан, жигиттер, билесиңер, что мен комфорт, комфорт плюс, детский, комфорттон, комфорт плюстан интервью, КИС АРТ, ошолорго жардам берем. Кимге керек болсо, ошо группадан номер бар, алып жазсаңыздар болот. Жигиттер, баарыңарга рахмат, ошончо эле колдоп, лайк басып, оюңуздарды комментарий жазып, короче, мени көрүп аткандарга баардыгыңарга от души рахмат, жигиттер. Силер бар, биз тартып жүрөбүз болушунча. Туурасы, такси чыкпаганма, ошого кичине видеолор задержка болуп, тартпай, тартып, эмнени тартышты билбей, таксиге чыккым келбей атат. Туурасы, ошондой жадайсың го. Буну таксиден жадагандар түшүнөт, жигиттер. Ошого таксиди максимально уже таштайын деп атам. Уже 100% таксиди таштап, уже ушул иштеп аткан жумушумду иштеп, короче, бир жакшыраак иш кылып, мындай дегенде иштейин деп атам. Ошондой, туугандар. Может, контенттерди өзгөртүрөбүз, ошондой кылабыз да, эптеп бир нерсе кылабыз, эптеп бир жакшы контент ойлоп чыгабыз, эмне тартабыз, анан мощно кылабыз. Кандай, жигиттер, жазып койгула, кандай контент элге интересный болот, ошону жазып койгулачы. Мындай такси күнүнө сколько заработал, канча иштедим, кандай болду, ошол уже адамды жадатат да. Уже күнүнө тарта берип, анын ошол бир атмосферадан өзгөрүп, башка нерсе тартып дегендей, оюңуздарды жазып койсоңуздар, жакшыраак болсо, ошол видео тартабыз. Ушундай, туугандар, үйгө жетип калайын дедим, 8 мүнөт калды. Кирип эс алып, эс алып дейм да, баягы жумушту кылып, анан кирип эс алабыз. Эртең как положено иштей беребиз дагы. Кийинки видеодо болушунча бир таксиге чыгам, эси жок болбосом, башка контент тартып силерге чыгарам. Ну, кийинки видео, конечно, не обещаю, что таксиде болот, потому что максимально уже таксиди таштайын деп атам. Ошондой, таксиге кайтып келесиң, чака, кайсы такси ташташ кыйын дегендер, өтө кыйын болуп атат, туугандар, өтө мындай. Таксиде иштегендер билет, бул как такси, как наркотик да. Таксиге бир чыгып алдыңбы, мындан чыгып кетиш кыйын болуп атат. Таксидин нанын жеген адам билет, такси системадан вообще чыгып кетиш кыйын. Ошого мен азыр максимально ушу такси системадан чыгып, башка проект, башка жумуш кылып, башка роликтер тартып, бир жакшы, бир элге пайдалуу роликтерден жазып койгула комментарийге, комментарийлерди окуйм, туугандар. Болбосо группадан жазгыла, группага кирип туруп, «Шаха, мындай мынандай роликтер тарт, сонун болот» десеңиздер, ойлонуп бир тартып көрөбүз. Ошондой, максимально чыгып кетейин деп атам, туугандар. Все, уже хватит, туугандар. Документтер таза, бар жок бар, бар жок четко, мощно. Аракет кылып көрөлүкчү, туугандар. Бекер отургандан көрө таксиде лучше делать да, что-то движение кылыш керек да. Азыр жашпыз, пока возможность бар, бир немелер ойлоп, бир движение кылып, мындай жакшы иштер кылып, аракет кылып көрөйүнчү. Окшоп калса, окшобосо, таксиге, туугандар, любой время чыгып иштесең боло берет, такси качып кетпейт. Ошондой, 4 мүнөт сүйлөп коюпмун. Таксиде жазышыптыр. Такси таштай албайсың, шака кайтып келесиң таксиге дегендер. Конечно, мен такси жамандабайм, что таксиден нан таптым, көп иштер кылдым, такси жамандабайм. Просто мен эми чыгайын деп атам да такси системасынан. Ушу таксиди үнөтөйүн, башка иш кылайын деп атам, ошого эле. А так не обещаю, что таксиге вообще чыкпайм, все, завязал эмес. Может, не получится, может, жумуштарым окшобой бирдеме болуп калса, может, чыгышым мүмкүн. А так я постараюсь да, чтобы вообще не таксовать, туугандар. Я очень сильно постараюсь, конечно. Ушундай, ушунча убактыңарды кеткизип мени көрдүңөр, баардыгыңарга рахмат, жигиттер. Группага кошулуп тургула, туугандар. Группада общение кылып, адамдар бар, ошол жерде сүйлөшүп дегенде, не только ошо такси, любой сүйлөшүп, ошол жерде общение кылып, жаңылыктар, кандай документтер келет таксиге, эмнелер кылыш керек, эмне кептер. Короче, ошол группада өзүм деле сүйлөйм ал группада, жигиттер, өзүм деле общение кылам. Баягы Ютубтан көрүп, мени только Ютубтан көрөсүңөр го, мындай по жизни мындай сүйлөшүп, интернетте, Ватсапта мындай общение кылып дегендей. Ошондой, баардыгыңарга салам алейкум, туугандар, жакшы иштегиле, баардыгыңарга ийгилик. Таксисттер, братишкалар, байкелер, братандар, короче, всем ассалам алейкум шакадан.